2014 жылы Жалгыч районунда 9 кабаттуу 2 турак жай салынып, ал аскер кызматкерлерине бөлүштүрүлгөн. Дал ошол турак жайлар мыйзамсыз бөлүштүрүлгөнү айтылып, ошол убактагы коргоо министри Талайбек Өмүралиевке кылмыш иши козголгон болчу. Ал октябрь окуяларынан кийин жакында эле кайрадан коргоо министри болуп дайындалган. Агарата козголгон кылмыш иши боюнча соттук отурум кечээ Бишкек шаардык сотунда каралып, ал күнөөлүү деп табылды. Ошондой эле 5 миллион айыппулга жыгылды. Коргоо министри катышып жаткан соттук процесс экинчи инстанцияда экинчи жолу каралууда. 2015 жылы Бишкектин 1-май райондук соту Талайбек Өмүралиевди жана үйлөрдү бөлүштүрүү комиссиясынын 10 мүчөсүн күнөөлүү деп таап, министрди генерал-майор чининен ажыратып 5 миллион сом айып чегерген. Бирок иш жогорку сотко жеткенден кийин кайра кароо үчүн 1-инстанцияга жөнөтүлгөн. Өткөн жылдын 13 октябрында 1-май райондук соту кайрадан карап, Талайбек Өмүралиевди толук актаган болчу. Ага макул болбогон аскер прокуратурасы шаардык сотко кайрылып кечээ отурум болду. Анда коргоо министри күнөөсү жок экенин билдирип, төмөндөгүлөрдү айткан. Бул жерде биздин күнөө жок. Мындай турак жайлар биринчи жолу аскер кызматкерлерине берилди. Үйгө муктаж 700 адам бар. Ал эми батир 100 эле. Комиссия 1 жылдан ашык иштеди. Турак жай кемчиликсиз бөлүштүрүлдү. Квартиралар аймактарда кызмат өтөгөндөргө сыйлык катары дагы таратылып берилген. Тактап айтканда, бир офицер Баткен гарнизонунда кызмат өтөгөн. Бул гарнизонго чабуул жасалбайт. Бул адам эртең согушка чыкпайт деп эч ким кепилдик бере албайт. Офицерлерди колдоо үчүн жооптуу кызматтарды ээлеген бардык командирлерге үй берилди. Азыр турак жай алгандар куралдуу күчтөрдүн жетекчилери. Ошол эле Эрлис Тердикбаев азыр коргоо иштери боюнча мамлекеттик комитетти жетектейт. Алмазбек Карасартов кургактагы аскерлерди башкарат. Мени күнөөсүз деп таап, биринчи инстанциянын чечимин күчүндө калтырууну суранам. Ал эми мамлекеттик айыптоочу Талайбек Өмүралиевди 9 жылга эркинен ажыратып 180 миң айып салууну суранган. Соттук коллегия 1-май райондук соттун чечимин жокко чыгарып штраф чегерген. Өмүралиев и другие были признаны виновными. Талайбек Өмүралиев жана башкалар кылмыш жасагандыгы үчүн күнөөлүү деп табылышып, Өмүралиевке 5 миллион сом өлчөмүндө айыппул төлөө жазасы белгиленип, мамлекеттин кирешесине чегерилген. Ал эми башка айыпталуучуларды кылмыш жоопкерчилигине тартуунун эскирүү мөөнөтү өтүп кеткендигине байланыштуу жазык жоопкерчилигинен бошотулушкан. Тараптарга соттун өкүмүнө кассациялык тартипте жогорку сотко даттануу келтирүү укугу түшүндүрүлдү. Министрдин атаралашкан кылмыш иштин башы 2014 жылга барып такалат. Анда Жалгичи районундагы Дайрасанов атындагы аскер лицейнин аймагында 2-9 кабаттуу турак жай салынып, кызматкерлерге бөлүштүрүлгөн. 100 ашык офицер жаңы өргөнүн ачкычтарын алышкан эле. Бирок бул кубаныч айрымдары үчүн көпкө созулган эмес. 2 аскер кызматкери батирлер адилетсиз бөлүштүрүлгөнүн айтып даттанышкан. Өкмөттүн алдында комиссия түзүлүп, алар 30 батир. Буга чейин кызматтык турак жай менен камсыздалган ага муктаждыгы жок офицерлерге берилген. Аныкташкан. Корутунду аскер прокуратурасына берилип, бир канча берене менен кылмыш иши козголгон. Талайбек Өмүралиевдин ошол убактагы буйругу жокко чыгарылып, үй алчу кызматкерлердин тизмеси кайрадан түзүлгөн. Ага ылайык 30 офицер алган үйлөрүнөн чыгарылган. Бул боюнча коргоо министри Талайбек Өмүралиев жана аны менен кошо дагы айыпталган 10 кызматкерге байланышууга мүмкүн болгон жок. Аталган министрликтин басма сөз кызматы азырынча кандайдыр бир комментарий берүүдөн карманышууда. Өмүралиевди куралдуу күчтөрдүн ардагерлери татыктуу ооган офицер катары таанырын айтышып, аны колдоп келишет. Батирлерди бөлүштүрүүдө да эч кандай алишемдиктерге барбай турганын белгилеп, тиешелүү жактарга кат менен кайрылышкан. Алардын бири Мурат Бейшенов. А потому что когда начало распределение, кол коюу берилбеши керек, министрге тапшырылбашы керек деп ойлойм. Бул жаатта көз карандысыз комиссия иштеши керек. Баары бир канааттанбагандар чыгат. Ал сатып жиберсе, ал башка кеп болчу. Бирок Өмүралиев ага барбайт. Же акча алыптырбы? Генералдык формасын кийип жүргөн киши унду бөлүштүрбөй, медаль ордендерди берүү жагын карашы керек. Турак жайлар бөлүштүрүлө баштаганда ошол эле аскер прокуратурасынан, соттордон чала баштайт. Тиги тууганыма, бул балама үй бериңиз деп. Ошолордон сураш керек. Өмүралиев жөнөкөй жарандарга берген эмес, ал кызматтагы адамдарга, командирлерге берди. Мыйзамга ылайык шаардык соттун чечими жарыяланган учурдан тартып күчүнө кирет. Ал эми өкүм менен макул болбогондор жогорку сотко бир ай ичинде кайрыла алат. Айыптап жаткан прокуратура же коргоо министри Талайбек Өмүралиев жогорку сотко апелляциялык арыз менен кайрылабы белгисиз. Ал ортодо коргоо министри бул маселеге чекит коюлганча убактылуу жумуштан четтеп туруусу керек деген пикирлер айтыла баштады. Өмүралиев коргоо министрлигин 2011 жылдан 2014 жылга чейин башкарган. 6 жыл өткөндөн кийин жакында эле өкмөттүн жаңы түзүмү бекигенде ал кайра министр болуп дайындалган. Рахат Жаныбекова, Азат Тилеев, НТС.